Алла ыраазы болсун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, чубакданууларды Алла жаратты, акыл эсти Алла берди. Ушунча илимди, ушунча акыл эсти, диндин кызматын Алла алды. Учуру келди, сапарга тартты. Мен сиздерге бир эки ооз сөз айтайын. Муад ибн Жабал радиаллаху анху пайгамбарыбыздын доорунда фатва берип турган. Муаз ибн Жабал радиаллаху анху 36 жашында дүйнө менен коштошкон. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "А'ламу бил халал вал харам, а'ламу уммати бил халал вал харам Муад ибн Жабал". Менин үммөтүмдүн адал менен арамды эң кыйын билген Муаз ибн Жабал дейт эле. Муаз, мен сени жакшы көрөмүн, өтө жакшы көрөмүн. Мен сага насаат айтамын. Ар бир намаздан кийин Алла Тааладан жардам сураганды таштабагын. "Робби а'инни ала зикрик ва шукрик ва хусни ибадатик". О Раббым, мага жардам берген. Өзүңдү эстегенге, өзүңдүн неаматтарыңа шүгүр кылганга, сага чырайлуу ибадат кылганга деп. Ушул насаатты пайгамбарыбыз Муаз ибн Жабалга айткан эле. Бул дагы ваба, мынандай ушу эпидемиядан курбон шейит болгон, туугандар. Чубакдан дагы мынакей канча Алла Таалам өмүр берди, ошол жашоодо кыска нускада Алла Таалам көп иш алды. Өзгөчө мынакей заманауи учурдагы фатвадагы себеп, азыр айтып аткандай, пайгамбарыбыздын доорунда ушу 100 000 дегенден ашык сахабалар болсо, бир 130дун тегерегиндеги фатва берип турган муфтилер болгон. Ошонун менмин деген жетөө болгон. Ошонун жетөөнүн бири Муаз ибн Жабал, Умар радиаллаху анху, Абдулла ибн Умар, Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху, Айша энебиз аял заты болуп мынакей. Ошо Муаз ибн Жабал аз болсо дагы саз деп өткөндө дагы айтып кеткендей, мынакей жашоо бизде чечилбейт. Биздин колубузда эмес качан кетебиз. Бирок кандай кетебиз, биздин колубузда, туугандар. Ошондуктан мына жерде келиңиздер, баарыбыз азыр дамыл айткандай дагы, аалым дүйнөдөн өттүбү, сөзсүз динге зыян келет экен. Сөзсүз динге зыян келет. Бир гана бүтөлө турган, бүтөй турган жолу аркадагы үммөт ошол аалымдын айткан насааттарын, көрсөткөн жолдорун, жолдомолорун үммөт бекем кармаганда гана дин толуктанат дейт. Уламалар, аалымдар мындай дейт: "Ал улама ахья валау кану майитин". Аалымдар тирүүлөр болот экен, өлүктөр дүйнөдөн өтүп кетсе дагы алар тирүүлөр. Ал жухала майитун валау кану ахья. Надандар, жахилдер, алар тирүү жүрсө дагы өлүктөр дейт да. Аалымдар өтсө дагы тирүүлөр, жахилдер тирүү болсо дагы өлүктөр дейт. Ушуга чейин ниспат берген, туугандар. Ошон үчүн, иншалла, мынакей үйүндө отурабыз, улуу күндөрдө, зилхиджа айында отурабыз, жума күндө отурабыз. Ушул окулган хатым курандардын баардыгы сооптору чоң атамдын арбагына жетсин. Туугандар, кайгы дагы бизде чеги бар, күлкүнүн дагы чеги бар. Иншалла, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөдөн өтө электе эле Ухудта өлдү, өлдү деген сөз, кабар чыгып кетип, Алла Таала айтты эле: "Мухаммад өлсө же өлтүрүлсө, эмне, силер аркага кайтасыңарбы? Силер эмне, силерге дагы ушу өлүм келип, динди таштап коесуңарбы? Андай эмес, кайра кайраттуулук кылып алдыга". "Иннака майитун матаннас хатта анбия". Пайгамбарлар дүйнөдөн өттү дейт. Биз дагы мына кезек менен өтөбүз. Биздин канча жыл, канча айыбыз калды, Аллага маалым. Бирок биз аркада ынтымакта, биримдүүлүктө, достукта динибизди бекем кармап, бүткүл дүйнөгө таркатканга жанданып, мал жаныбыз менен, кайраттуулук менен алда кылайлы. Ал эми, иншалла, чоң адамларыбыз жана башка адамдардын баары менен бейиште бирге жолугайлы. Аллахым кабыл кылсын. Рахмат. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.